Эверест, Манаслу, Лабуче, Лхотзе жана Макалу. Бул планетадагы эң бийик жана чыгууга татаал чокулар. Аларды кыргыз альпинисттери арт-артынан багындырып, кыргыз туусун орнотууда. Анан дагы алардын айрымдары дүйнө чокуларына кислороддук колдоосу жок чыгып жатышат. Бул болсо альпинизмде эң чоң жетишкендик. 8163 метр бийиктиктеги Манаслу чокусуна кычкыл тексиз чыгып, Гиннестин рекордтор китебине кирген кыргызстандык альпинист Эдуард Кубатов 30 майда Гималайдын Макалу чокусунда багындырды. Жеңишин эли жерине арнаган альпинист ага чейин 8516 метр бийиктикте жайгашкан Лхотзе чокусуна кыргыз туусун орноткон. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу Садыр Нургожоевич, бир кезде силерге аябай убада бердим эле. Улуу-улуу Гималайдын тоолорунда кыргыздын жетеги орнолотуп, мына бүгүн 20 май 8 саат кечинде кычкылды колдонбой, кислород колдонбой кыргыздын жетегин көтөрдүк. Тоолорду багындырууга кетерин алдында Эдуард Кубатовду президент Садыр Жапаров кабыл алган. Анда өлкө башчысы мамлекет спортчуларга колдоо көрсөтүүнү улантаарын жана жогорку натыйжаларга жетишүү үчүн баардык зарыл шарттар түзүлөөрүн айткан. Ошондой эле Эдуард Кубатовго Кыргызстандын желегин тапшырып, чокуларды багындырууда ийгиликтерди каалаган эле. Именно ушул желекти көтөргөн 3 улуту бүт бары 8500 метрден ашкан азыр кислород колдонбой чыгам. Кубатов Эвересттен баштап дүйнөдөгү эң бийик чокуларды багындырган жалгыз кыргызстандык эмес, аны менен катар башкалардагы кыргыз туусун планетанын бийик жерлерине алып чыгууда. Маселен, Илим Карыпбеков жердеги эң бийик чекит Эверестти кыргыз желегин көтөргөн. Эгемендүүлүктүн, эркиндиктин символу желегин дүйнө чокусунда көтөрө алды. Мени колдогон жакындарымдын баарына, сиздердин баарыңызга ыраазычылык билдирем. Урматтуу мекендештер, мен бул чыгымды билимге арнайм. Биз баарыбыз билимдүү болсок, эркиндигибизди сактап калабыз, эгемендүүлүгүбүздү коргоп калабыз. Кыргызстандык альпинисттердин соңку жылдардагы мындай ийгиликтери жалпы өлкөдө сыймыктануу жана шыктануу жаратууда. Кыргызстандын аймагынын көбүн бийик тоолор ээлеп турат. Татаалдыгы жагынан түрдүү категориядагы чокулар бар. Бул чет элдик альпинисттер үчүн бейиштин төрү. Жылдан жылга өлкөдөгү чокуларды багындырууну самап келгендердин саны өсө баштады. Аны менен катар альпинизмге кызыккан кыргызстандыктар да көбөйүүдө. Бразилияда бул жаш бала кичинекейден эң баштаган бала эле футбол ойноп баштайт да, мисалы тууралы. Ал жерде бул футбол дээрлик бир улуттук оюн болуп калган Бразилиядачы. Ошол сыңары бизде Кыргызстанда дагы альпинизмди ошол кичинекей жаш баладан баштап чоң кишиге чейин ошо тоого чыгып чокууга чыгуунун бул бирден бир мындай багытын өркүндөтүшү керекпиз да. Анын үчүн биз азыр ошол чет элдик туристтерди эмес, биринчи орунда биздин Кыргызстанда жашаган элдердин кызыкчылыгын альпинизмге буруунун ошо ойлогон бир учурларыбыз да. Кымыш аймагындагы эң бийик чокулардын үчөө Кыргызстанда жайгашкан. Алар бийиктиги 7000 метрден ашкан Жеңиш, Хан Теңири жана Ленин чокусу. Туристтик компаниялар уштапта бул чокуларга чыгууга бел байлаган туристтер көйгөнүн белгилешет. Чокуларга чыгабыз деген альпинисттердин караганда бул Франциядан, Польшадан аябай көп альпинисттер келет. Европанын өзү дээрлик шаарларынан көп келет. Россиядан да аябай көп альпинисттерибиз бар. Алар бир гана ошо альпинист турист катары келбестен, алар кээрки альпинисттери бизде ошо Ленин чокусунда, Хан Теңири чокулу ошолордун базаларында гид болуп дагы иштеген адамдар бар да. Альпинизмди өнүктүрүү менен өлкөнү дүйнөгө таанытып, жакшы киреше алып келсе болот. Дал ушул себептен соңку жылдары Кыргызстанда дене тарбия жана спортту өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Ага кошумча өлкөнү даңазалап, Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан атамекендик спортчулардын ийгилигин мамлекет жогору баалайт. Автандил Бактыбеков, Жакшыл Исаков, ЛТР, Бишкек.